Dünya же болбосо байлык дейбизби, момун адам үчүн канчалык зарылдыгы бар, же анын эч бир зарылдыгы жокпу, ал адам баласына душманбы, же ушунчалык керектүү нерсеби, ушул тууралуу так маалымат алып алсак, иншалла, бул сизге өтө керектүү маалымат болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн куттуу хадисинде айтат: ибадат бул 70 бөлүктөн турат. Ибадат 70 бөлүктөн турат. Ибадаттын түрү көп, бирок ошолордун ичинде эң бир чоң ибадаттар, өтө сооптуу ибадаттарды айтып жатат пайгамбарыбыз. Ошолордун дагы эң бир афзалы, эң бир жакшы ибадат бул талабул халал. Адал ырыскыны талап кылуу. Адал ырыскыны артынан түшүп, сиз үй бүлөңүзгө, өзүңүзгө адал ырыскы табуу, бул эң бир жакшы ибадат деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатат. Көбүз түшүнүп калдык да. Мындай бир туугандарыбыз базарда иштеп, ресторандарда иштеп, кафелерде иштетип, магазиндерде иштетип жатса, бул таксыр дүйнөгө берилип кеткен деп түшүнүп калабыз да көбүнчөсүн. Мечитке бөлбөйт, же болбосо илим албайт, даватка чыкпайт, же андай кылбайт, мындай кылбайт деп ойлосок, пайгамбарыбыз эмне дейт? Жок, андай ой туура эмес. Балки ошол ибадат канча бир 70 канча бир бөлүктөн турса, ошолордун эң бир жакшысы дагы бирөөсү адал ырыскыны таап келүү дагы бул чоң ибадат экен. Көрдүңүздөрбү? Ислам дини ушунчалык кенен жол. Ислам дини Алла Таала берген мыйзам, закон ушунчалык оңой бир жагынан карасаңыз. Жөн эле ушул адал ырыскыны таап жейин, адал акча менен тамактанайын, адал акча менен үй салайын, адал акча менен бала бакырамды кийинтейин, ичирейин, нафакасын берейин десеңиз, ушуну пайгамбарыбыз эмне дейт? Эң бир жакшы ибадат кылып атасың дейт. Ошон үчүн сиз менен биз ушул жумушубузда, мейли кандай жумуш болбосун, ошол жумушта болгону адал жол менен табышыбыз керек. Бирөөнү алдабашыбыз керек. Адал ырыскы таап атсаңыз, алхамдулилла, анын бүт баары соопко айланып жатат. Сиз ойлоңуз, мен дүйнө ишин кылып жатам, мечитке барбай калдым, дүйнөдө жүрөм. Жок, дүйнөдө эмес, балки ошол адал ырыскыны таап жеп атканыбыз бул эң бир жакшы ибадат деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатат. Ушул хадистин каршысында пайгамбарыбыз ушундай катуу хадис айтат. Ушундай бир инсан Алланын лаанатына калат. Лаанатына калсын, Алланын каргышы болсун ушундай бир инсанга. Ошол инсан өзүнүн жүгүнү адамдардын үстүнө жүктөп койгон инсан дейт. Көрдүңүзбү? Өзү адал ырыскы табайын деп мээнет кылбаган адам, жалкоо адам, базарга да чыкпайт, магазинге да чыкпайт, жер алып, жер иштетейин, буудай эгейин, күзүндө жыйнайын, адал ырыскы табайын деп эстен, өзүнүн болгон үй бүлөсү улуу, өзүнүн жеп аткан, ичип аткан нафакасын бүт баарыны элге жүктөп коюп, элден салга алып, же болбосо тилемчилеп, мага жардам берип коюңуз деген инсандарды Алла Тааланын каргышы болсун деп пайгамбарыбыз өтө катуу айтып жатат. Көрдүңүзбү? Ошондуктан колунда жок бир туугандарыбызга дагы айтат элек, ден соолугуңуз бар болуп, шартыңыз бар болуп туруп, өзүңүздүн ырыскыңызды, өзүңүздүн бала чакаңыздын кийим-кечесин бүт баарын эл мага бериш керек деп элге шылтоолоп, элге жүктөп койгон болсоңуз, бул адам Алла Тааланын каргышына калат дейт. Бул адам Алла Тааланын рахматыдан алыс болот деп пайгамбарыбыз айтып жатат. Шарты жок, оорукчан болуп, мүмкүнчүлүгү жок болгон инсандарга анда тилемчилик кылып, кайыр садака сураганга шарият уруксат берет. Бирок ошол кайыр садаканы дагы туура жол менен иштеш керек, ысырап кылбаш керек. Ысырап кылса анда дагы ошол муктаж болгон үй бүлө жооп берет. Ошондуктан сиз менен биз ушул нерсе бекем болушубуз керек. Бул жалкоолук, бул момун мусулмандын адеп ахлагынан эмес. Момун мусулман ушунчалык бекем болушубуз керек.